Сулан менен Асель жаңы клип тартышты. Бул тууралуу ырчылар менен көп жылдан бери иштешип келген Канат Кадыржан билдирди. Чыгармачылыкты ыр жазуу жана клип тартуу оңой сезилет. Бирок бир аз болсо дагы жаңылык кошуп койсо аздык кылбайт. Абдан көп тандап ырлар клиптер жаралат. Бул ырлардын жаралышына бери дегенде 1,5 жылдай убакыт сааты келди окшойт. Жакынкы күндөрү сиздердин назарыңыздарга тартууланат. Сиздерден сурагым келет. Алгач нурландымбы же Аселдин эмгегин жарыя кылалыкпы деп Канат Кадыржан жазды. Маалымат булагы Аргумент Чекит KG. Туткучев орусча бир сөз билбей борборго келип, жалгыз теришимин отко кактап, ушул даражага жеткеничи. Бул адам бата алган адам. Апасынын курсагынын кезинде Кыдыр аке бата берген экен. Көптөгөн шакирт өстүрүп, 120дан ашык илимий иштерди ачып, 30 миңден ашык операция жасап, азырда 93 жашында күнүнө 5тен ашык операция жасаганы колуң менен тең кары деген элдин берген батасы эмес, эмне? Орусча бир сөз билбей борборго келип, жалгыз теришимин отко кактап, биттен арылтып, ат көтөргүс азап менен ушул даражага жеткеничи хирургдун кандай экени эки эле күндө билинет. Жары кылат, же бир кылат дейт бир интервьюсунда. Көп кыймылдап сергек жашоону кеңеш берет. Курсак байлаганды жактырбайт. Анткени өз ден соолугу начар доктур башынын ден соолугуна кантип кам көрө алмак? Бир накыл кепте, жаштар өздөрүн акылдуу ойлошот. Алардын акмак экенин улуулар дайым билип турат дейт. Билимдүү жаштарыбыз көп, бирок Мамбет атадай тажрыйбасы жок. Аксакалдардан тажрыйбасы менен жаштардын күч-кубатын айкалыштырсак, келечек биздин элдики. Карысы бардын ырысы бар, ырысы бардын жылышы бар деп жазган Төкмө Алы Туткучев. Маалымат булагы Аргумент Чекит KG. Айпери Кубик кызы, ырчы, күйөөмдүн мага мамилеси өзгөрдү. Ырчы Айпери Кубик кызынын жашоосу өзгөрдү. Учурданын жашоого болгон көз карашы да, башкача, чыгармачылыгы да башка нукка бурулганы турат. Маекте ушул тууралуу сөз болот. Айпери кандайсың? Жакында хиджаб кийдиң, ага эмне түрткү болду? Көпчүлүк жолдошунун таасири астында кийди деп ойлоп жатышат. Жакшы, рахмат, оба, жолдошу кайын журту мажбурлады деген сөздөр болуп жатат. Бирок жолдошум да кайын журтум да бир да жолу хиджаб кий деп айтышкан эмес. Кудай кааласа адам бир күндө же бир мүнөттө деле өзгөрөт. Кудайга шүгүр, мага туура жолго түшүүнү буйруган экен. Жүрөгүм менен кабыл алып, кубанып жүрөм. Менде буга чейин жолук салынышым керек деген ой болгон эмес. Атайын даярданган жокмун. Бир күнү эртең менен туруп эле хиджаб кийүүнү кааладым. Шкафтагы кийимдеримди бир жака топтоп, 4-5 кийим сатып алдым. Эртеси баамнат намазына турдум, орондум. Жакшы, ырчылыгыңды улантасыңбы? Бул боюнча Раматылык Чубак ажынын дин таануучу Кадыр Маликов мырзанын баяндарын уктум. Мындан тышкары өз устаттарымдан сурадым. Жыйынтыгында ырчылыгымды жакшы жакка колдонуу туура көрдүм. Кантсе да 13 жыл ырдадым. Эмнеге чыныгы бактылуулук эмнеде экенин билгенде жашынып калышым керек. Тескерисинче, адамдарды да бактылуулукка чакыргым келет. Ошондуктан мындан ары да эл алдында болом. Ошондо Айпери кандай ырларды ырдайт? Шариатта адам укканда бийлегиси келген музыкага тыюу салынган. Өлүп жатам, сенсиз кантип жашайм? Жашоом караңгы болуп кетти. Эмнеге ажырайбыз деген сыяктуу наразы болгон ырларды ырдаган туура эмес. Ата-энеге, балага, мекенге болгон сүйүүнү, адамгерчиликти, жакшы сапаттарды даңазалап ырдаса болот. Ырды укканда адамдын маанайы көтөрүлүп, жүзүнө жылмаюу келип, жумуш кылгысы келген ырларга уруксат. Мен эми ушундай ырларды ырдайм. Жолдошум сендеги өзгөрүүнү кандай кабыл алды? Ал менден мындай кадамды күткөн эмес. Оронуп чыксам эле көрдү да түшүнбөй туруп калды. Эмнеге мынтип кийинип алдың деп сурады. Үйлөнүп жатканда мен андан орон дейсиңби деп сурагам. Ал мен сага эч качан антип айтпайм. Бирок Кудай буйруп ошол күн келет, өзүң ороносуң деген. Жолдошум бир жумага чейин пиар кылып жаткан жокпу, чечип салбайбы деп кабатыр болду. Кече сүйлөшүп олтурсак, мен эми сага толук ишендим дейт. Жаңы үйлөнгөндө сага ишенбейм дей берчү. Эми мага улам чалып, эмне кылып жүрөсүң, каяктасың деп сурабай калды. Мага болгон сүйүүсү күчөп, мамилеси өзгөрдү. Убакыттын өтүшү менен жубайлар ортосундагы мамиле өзгөрөт дешет. Өзгөрөт. Бизде жакшы жака өзгөрүү болуп жатат. Күйөөнү жакшы кылуу да, жаман кылуу да аялдан. Менин мүнөзүм оор. Мүнөзүмдү көтөрүп ошол эле маалда мени башкаруу кыйын болчу.
Жолдошум менден акылдуу, күчтүү, кыйын, болгону бир аз жакпаган сапаттар бар. Бара-бара ал да калат буйруса. Бардык мырзалар бала кыял болушат. Аялдын көңүл буруусуна, боорукерлигине, мээримине, сүйүүсүнө, кароосуна муктаж. Ошол нерселерден берсең мырзаң сага ыраазы болот. Бара-бара сүйүү соолугандай бекен? Бизде тескерисинче болду. Жаңы үйлөнгөндө 2 жыл сыноо жылы болот экен. Көп ажырашуулар ошол 2 жылдын ичинде болот тура. Бири-бириңди түшүнбөй, бири-бириңе күнөө албай кыйналасың. Адамдын сага жакпаган сапаттарын да кабыл алышың керек. Аял акылдуу болуп, анализ жүргүзө билиши зарыл. Аялдын бакыты күйөөсүнүн ыраазычылыгы. Тамак жасап берип, кийимин таза кармап, жылуу сөз сүйлөп, колдоп, ал сураган нерсени жасап беришибиз керек. Ал таап келген акчага шүгүр кыласаң, баарына жетет. Наразы боло берсең, күйөөңдүн өзүнө болгон ишеними жоголот. Сенден көңүлү калат, бири-бириңерден алыстап баштайсыңар. Жолдошуңду мактап турсаң эле болду. Мынтип жоопкерчиликтин баарын аялдарга жүктөп койгон туурабы? Мен да эмнеге баарын аял жасай бериш керек? Бул туура эмес деп ойлочумун. Бирок эркектин өз милдети, аялдын өз милдети бар. Аялдар өзүбүздүн милдеттерди жакшы аткара албай, эркектерден талап кыла беребиз. Жөнөкөй мисал, күйөөсү жумуштан келсе жылмайып тосуп алган аялдар аз. Келгенче эле телефондон мээсин жеп бүткөн болот. Үйдөгү кут, береке, маанай аялдын көз каранды. Аял заты алсызбыз, кызганчпыз. Мен да кызганам. Каякта ким менен жүргөнү кызык, бирок эркекке эркиндик берген туура. Ал көп убактысын достору менен өткөргөн күндө да баары бир үйүнө келет, жубайын балдарын сагынат. Ойноп күлүп жүрө бергенден деле бир күн өзү тажайт. Тең укуктуулукка кандай карайсың? Эркектин орду башка, аялдыкы башка. Эркек менен тирешүү туура эмес. Азыр алсыз, иштебей үйдө отурган мырзалар көп болуп, эркек кылганды аял да кылып жаткандыктан укук талашып жатышат. Бири-бирин түшүнүп, тең укуктуу жашоо ыңгайлуу болсо, ага каршы эмесмин. Бирок ар ким өзүнүн милдетин аткарганы туура. Себеби биз ар кандайбыз. Мисалы, аялдар назикпиз. Биз бирөөнүн коргоосуна муктажбыз. Балким кайсы бир аялды жашоо күчтүү кылгандыр, бирок күчтүү аял да жүрөгүндө алсыз болгусу келет. Аял да эркек да өз ордун билип, өз милдеттерин аткарганы жакшы. Инстаграмдан постторуңду көрүп калам. Кайненең менен ынак көрүнөсүңөр. Көз тийбесин, кайненем, кайнатам жакшы адамдар. Мен келин болуп келген мүнөттөн баштап кызым деп эркелетип турушат. Келинсиң деп катуу айтышкан эмес. Апам акылдуу келиним деп эркелетет. Бул өзүмдү мактаганлык эмес. Апамдын 2 сөзүнө бири ошол. Чындап жакшы көрөм деп айтат. 2 кайынсиңдим, 1 кайным бар. Алардын катарына кошуп мен кыз кылып алышкан. Апам экөөбүздүн мүнөзүбүз окшош. Бойдок кыздар меникиндей кайнене, кайната туш болушун каалайм. Жакшы, бактылуу болуп жүрө бер. Маегиңе рахмат. Маалымат булагы Супер Чекит KG. Анжелика, мен семирип кетүүнү, сүйгөнүм менен урушууну каалабайм. Бул тууралуу ырчы Анжелика өзүнүн жеке баракчасынан билдирди. Жөнөкөй болгула, бирок тың өжөрлүктү калтырбагыла. Көптөгөн адамдар максат катары кандайдыр бир чоң же глобалдуу нерсени коюу керек деп ойлошот. Мисалы, байлык, ийгилик, дүйнөлүк жетишкендик жана башкалар. Максаттын көлөмү мааниге ээ эмес. Маанилүүсү сиздин кыялыңызда максаттын болгону. Мисалы, өзүңөрдүн күч-кубатыңар жете турган бир нерсени максат кылгыла. Кандайдыр бир спорт менен машык кыла, айдоочунун күбөлүгүн алгыла, өзгөчө тамак жасаганды үйрөнгүлө жана башка ушул сыяктуулар. Канчалык сиздин максатыңыз конкреттүү болсо, ошончолук ал максатка жетүүнүн жолдорун так бөлүштүрө аласыз. Биз каалаган нерселерди тизмеге жазсак, бат аткарылбаачу жана аткарылуучу мүмкүн болбой турчудай нерселер чыгат. Келиңиздер, колубуздан келген нерселерди жасап баштайлы анда. Мен семирип кетүүнү каалабайм. Мен сүйгөнүм менен урушууну каалабайм. Мен эрте уктап, эрте ойгоном. Интернетке маалымат алуу багыты менен гана кирем. Мен балдарыма китеп окуп берем, алар мага окуп берет. Мен күндө 1-2 сааттын аралыгында жөө басам. Мен эски кийимдериме жаңы жашоо берип, тигүүнү үйрөнөм жана башка ошого окшогондор. Маалымат булагы Супер Чекит KG.